Көрөрман, амансызбы? 1 050 000 сомго ушул үч бөлмө сатылат. Бул конок бөлмө экен. Бул жагы болсо 3,60, узуну 12 метр. Бул өзү контейнер. Капталына базальт коюлган, астына базальт коюлган, үстүнө базальт, натяжной тартылган, электр шыбалар толук орнотулган, терезелери пластик, бүт баардыгы жакшы. Ош, Бишкек, Нарын, Талас, Көл, жети областта кызмат кылат. Бул жагы болсо коридор. Эки контейнер кошулуп жасалган. Сол тарабы бул ата энелердин бөлмөсү, мынакей. Ремонт негизи жакшы болгон. Дагы бир жолу кайталайм, бул өзү контейнер, капталына базальт, үстүнө базальт, астына базальт, жанына базальт, терезелери пластик. Акчасы 1 050 000 сом, түшүп берүү жолу бар, бөлүшүп койсоңуздар болот. Эшиктери жакшы, сырткы эшик, темир эшик, бронь эшик. Жети региондо кызмат кылат. Биз азыр Ош шаарындабыз. Байланышка чыксаңыздар болот. Каалаган размер жасап берет. Каала 8 метр, каала 10 метр, каала 12 метр. Мынакей. Негизинен жакшы, убактылуу, кеңири, каалаган жерге көчүрүп жашап турсаңыздар болот. Эки этаж үй салганга чейин. Бирок бул уялбай тургандай эле жасалган негизи. Күзгү коюлган, бул жерде кол жуасыз, бул жака жаткана, бул жака аристон, бул жакта жуунасыз, полдору мынакей. Эшиктери жакшы. Бөлүшүп койсоңуздар болот. Аламын деген ага эне досторго электр шыбалар толук жакшы дегеним. Бул контейнер, мынакей. Сырткы көрүнүшү. Биз азыр Фуркаттын кругоюнда турабыз. Алай Чоңойдон келип кругка келесиз. Бишкек Ош жолу да абдан ыңгайлуу. Бул жагы болсо Бишкектен Өзгөн Кара кругка келесиз. Шаардан келип Оштон Фуркаттын кругга келип, Айкөлдүн жанынан кирип келесиз. Мына. Телефон номер коем, байланышка чыга бересиздер мынакей. 1 050 000.